музыка. Ой сияқтуу адам менен дайыма бирге болот. Ал унчукпаса да, жан дүйнөсүндө, айлана чөйрөнү, өз ойлорунда таануу менен алек. Үн менен добуштардын гармониясынан рахат алуу муктаждыгы адамда качан ойгонгон. Жанын жебесинен чыккан үн ошол сыйкыр үндүн сырын качан ким ачкан? Эч ким билбейт. Балким анын үнүн чыгарууга жаа жиптин кыйыр добушу түрткү болгондур. Мүмкүн комбуз ушинтип жаралгандыр. Ата-бабаларыбыздын күүлөрү менен обондорунда алардын муң кубанычтары менен кошо эсте калаарлык мезгилдери бизге жеткирилген. Бул улуу тоолордун арасында. Кыргыз эли өзүнүн байыркы уламыштарын жана эпикалык жомокторун, ырларын, музыкаларын жараткан ошол тоолордун арасында жашап, өз жерин сансыз баскынчылардан коргогон. Ал жакшы келечекке үмүттөнүп, бакытты кыялданчу, жаркын келечек үчүн күрөшкөн. 1924 жылдын 14 октябрында СССРдин бүткүл Россиялык борбордук аткаруу комитетинин экинчи сессиясында Түркістан АСРнын борбордук аткаруу комитетинин улуттук чек араны аныктоо жөнүндө токтому бекитилген. Ошол эле күнү бүткүл Россиялык борбордук аткаруу комитети РСФСРдин курамында Карагыргыз автономиялуу областын түзүү жөнүндө токтом кабыл алган. Мамлекеттүүлүктү түзүү кыргыз музыкасынын жана маданиятынын өнүгүшүнө да өз таасирин тийгизген. Токтогул Сатылганов, Мураталы Күрөнкеев, Карамалдо Орозов өңдүү чыгаан өнөрпоздордун чыгармачылыгында белгилүү фольклорист Александр Затаевич алардын чыгармаларынан симфониялык музыкага окшош композициялык ыкмаларды көргөн. Кыргыз элдик музыкасынын андан ары көтөрүлүшүнө, профессионалдык искусствосунун калыптанышына орус музыканттары таасир эткен. Алардын бири Петр Шубин эл аспаптар оркестрин уюштурган. Ошол кездеги солисттердин бири Атай Огонбаев болгон. Ошол эле жылдары кыргыз театры түзүлгөн. Улуттук музыканын калыптануу процесси жаңы этапка композиторлор Власовдун жана Ференин ысымдары менен уланган. Кыргыз композитору Абдылас Малдыбаев менен биргеликте биринчи улуттук айчүрөк операсын жаратышкан. Опера Манас эпосунун негизинде жазылган. Абдылас Малдыбаев өзү Гүлчоронун ролунда аткаруучу катары спектакльга катышкан. Ошентип 1939 жылы Москвада кыргыз искусствосунун декадасы өткөн. 1991 жылы 31 августта Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгон учурда өлкө жетекчилиги экономикалык, саясий, социалдык, маданий өңүттү кошо камтыган өнүгүүнүн жолдорун табышы керек болчу. Совет доорунда да эгемендүүлүктүн алгачкы күндөрүндө да Насыр Давлесов, Калый Молдобасанов, Асанхан Жумахматов сыяктуу көптөгөн музыкант-композиторлор консерватория ачууга аракет кылышкан. Бирок жыйынтыгы болгон эмес. Бул мезгилде жаш композитор Муратбек Бегалиев улуттук консерватория түзүү демилгесин көтөргөн. Маданиятты сактап калалы, адабиятты сактайлы, элдин салт санаасын сактайлы деп сунуш кылдым өкмөткө, президентке чейин кирип. Анан айттым эле, а дегенде туура эмес түшүнүштү эй, аны кое тургулачы дегендей болушту. Анан 93 жылга жакындаганда анан мен араңдан зорго жеттим өйдө жака, сүйлөшүп баягы оюмду айтып ушинтсем баарына жакты. Анан мына биринчилерден болуп ушул консерваторияны куруу керек болду. Ушу биздин консерватория ачылгандан бери биздин студенттердин деңгээли
өйдөлөндү. Себеби почему дегенде суроо бергенде баягы мурунку коммунисттик идеалдардын сабактары, допустим, көп философский сабактар, не нужны көп баягы сабактарды биз азайттык дагы ушу өзүнүн тармагын карата ошого көбөйтүп көп сабактар такие как оркестрлер, ансамбльлер, анан жана росту инструменттерин сабактар бар, дирижирование сабактар, ошол сабактарды биз мурун жөн эле үстүртсөн эле өтүп калчубуз. А азыр биз абдан ошол сабактарга абдан көңүл буруп ар жакта музыканын сапаттуу эмесин бергенге даярданабыз да. Эми консерваторияда ар бир отделдер бар да. Симфонический оркестр бар, народный эл аспаптар оркестри бар. Анан эл аспаптарын окуткан класс өзүнчө, классический аспаптарды окуткан класс өзүнчө. Анан оркестр бар өзүнчө. Ошон баардык жагынан камтылган. Ошол биздин кыргыздын искусствосуна керектүү кыргыздын искусствосун алып кете турган ошол жакшынакай музыканттар, мугалимдер, күчтүү-күчтүү мугалимдер иштеп атат десем болот. Ар кайсы пианисттерди. Значит, Чыңгыз, баягы мен айткандай жанагы удвоенный согласный айтпадым беле э ошону бирок өтө өтө мындай катуу чыгарба. Анан кийин экинчиси кантилена. Бул консерваториянын түптөлүшү Кыргызстан үчүн өтө зор иш кылынган деп бекем айта алам. Себеби дегенде ушунча жылдын ичинде абдан чоң инсандарды даярдап чыкты. Алардын арасында эми атасак абдан эле көп болуп кетет. Эрин Сасаналиев, Аида Ташыбаева, Кайры Кошоева, Артур Чормонов, Ильиоса Жумуш Дурусалиев, Жамиля Жеңиш Исманов, Жамиля Райымбекова, Заира Райымбекова деген абдан-абдан көп. Мындайча айтканда консерватория азыр биздин агыр көбүз искусствонун центринин бири деп айтсам да жаңылышпайм. Жакында эле бир жакшы сөз болду. Мисалы коллегия деп коебуз. Министрликтин бүт маданият чогулушунда биздин премьер-министр Акылбек Жапаров бир жакшы идеяны айтты. Ушул консерватория аябай бардык дүйнөнүн консерваториясын көрүп атабыз, бирок биздики начар болгон жок, аябай сонун деңгээлде келе атат. Ушуну да бийиктентиш үчүн биз жер бөлүп, каражат бөлүп, жаңы здание салып, жаңы залдарды салып ушинтсек жакшы болот го деген идеяны айтты. Биз кубанып ошону күтүп отурабыз. Мына 30 жыл ичинде жаңы консерватория салынмай болду. Улуттук консерваториянын 30 жылдык мааракеси жүрүп атат ушул учурда. Ошону менен бүт коллективти, ректоратты, профессорский, преподавательский составты мен куттуктап кетем. Кыргызстандын келечеги бар. Биздин жасап аткан эмгек эл үчүн. Эл үчүн жасап атабыз. Ошол чыгарган студенттер, жаштар, жаштарга азыр абдан көңүл буруш керек.
мындан 100 жыл мурун эле кыргыз эли цивилизациялуу дүйнөнү таанычу эмес эле. Ал эми азыр биз өзгөрдүк. Биздин заманда техникалык жетишкендиктер менен таң калтыра албайбыз. Дүйнө жүзү боюнча элдин интеллектуалдык маданиятынын деңгээли барган сайын жалпы өнүгүүнүн өлчөмүнө айланууда. Өлбөс өчбөс манастын түпкүрүнөн тамыр алган заманбап кыргыз маданияты. Ал кыргыз элинин руханий байлыгы. Акындык импровизациядан философиялык ырга, орнаменттен монументалдык скульптурага, элдик оюндардан театр менен киного, комуздан симфониялык музыкага чейин жетип келдик. Советтик жана азыркы Кыргызстанда басып өткөн жол мына ушундай. Thank you.